1-ci avgusttan tarta Atçavuş gümüş kolleksiyalık monetası jügürtüügö çıkat. Bul turalı Ulottuk Bank'tan bildirişti. Malumatka ılayık, dünyalık köçmöndör oyundarı seriyasında gümüş monetalar 8-14 sentyabrda Kazakstan'dan Astana şaharında öte turgan 5-ci dünyalık köçmöndör oyundarına arnalat. Monetanın aldıңkı betinin negizgi sürjeti katarı taka türündө салынган at maydanının fonunda at çaa baratkan 2 çabandes çagıldırılgan. Ошондой эле дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын эмблемасы жана монетанын ат чабыш деген аталышы. Ошондой эле монетанын номиналы 10 сом түшүрүлгөн. Арткы бетинде да жарышка түшкөн чабандестердин сүрөтү, мамлекеттик герб чагылдырылып, дүйнөлүк көчмөндөр оюндары деп жазылган. Монетанын сол жагында чыгарылган жылы 2024, оң жагында металдын сапат белгиси менен салмагы берилген. Белгилей кетсек, ат чабыш коллекциялык монетасы өлкө аймагында расмий төлөм каражаты статусуна ээ.